Муну ошондо тай тура басканына мал жетпей, башкача туркап алыптыр, желгенине жел жетпей, жедикче туркап алыптыр. Эңкейиштеп алганда эликтей колу сайылат, өргө тарта бергенде жал куйругу жайылат, талаа түздөп алганда таманы жерде тарсылдап, кара болду тогуздук көмөкөйдү каккылап, тал жибектей куйругун чатка аякка чапкылап, көкүлдүн көккө ыргатап, көнөктөй болгон туягын көрүнгөн жерге мылгатап, ойноп кетчү немедей ойсоңдоп, башын булгутуп, маралдай болгон денеси капкара чаңга бөлөнүп, үстүндөгү жашайдар эр кашында бөлөнүп келе жатат. Тай тура ичи күйүп, чок болуп, өрттөнүп кетчү от болуп, буйдала түшүп дүрбүнө, кайра энең каникей, кайра салды токтолуп. Муну ошондо карасаң, сарадырма курчукта салынган тоонун тумшукта, керүүчүнүн жолунда, кара талаа боюнда өзүң көргөн тай тура калган экен жаныбар. Муну ошондо карасаң, 30 тулпар соңунда, айланайын тай тору, белгилүү мал элең, кече катагандын кан кошой аксакалдын абакем кабылан Манас өлгөндөн ошоң асагыны берген мал элең ой. Сериңди өтпөс өзүмдү жерменде катын дедиртип, упара кылбаң өзүмдү деп, ошентип жегекең кайра кылып тура алба, кайра жүрбү сал деле, кайра карап кал деле. Баягы көргөн тай тура тулпарлыгы билинип, арандай узун ачыптыр, кан аралаш ак көбөк омурого чачыптыр, басканына мал жетпей, башкача туркап алыптыр, желгенине жел жетпей, жедиче туркап алыптыр. Атаң көрүү дүнүйө, өзүң көргөн бууданың 30унан адашып, 12ге барыптыр. Муну көргөн жеңеңдин көңүлү жаман бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, көксөп жүргөн жүрөктө көк жалдары көрүнүп, атаң көрүү дүнүйө, сай сөөгү сыздап төгүлүп, саамап жүргөн жүрөктө сыртандары көрүнүп, өзүң көргөн торуну өтүп кеткен дүйнөдөн арбактар сүйрөп алган көрүнөт. Алды жакын карасаң, ай саралаң ат минген, жалаң кылыч байланган, алты түмөн кол келсе аянбай туруп кол салган Азиз хандын Алмамбет аяшымдын аты деп. Муну ошондо карасаң, ай саралаң ат минип, атаң көрүң Алмамбет кыйкыракты салыптыр, өзүң көргөн торуну кошо сүйрөп калыптыр. Анын артын карасаң, узун бойлуу кең дала айга төрдүн доктосу, 40 чоронун мактаса, алыстан адамдын күчү жетпеген, арстан тичин өтпөгөн кыргыздардын кыргана Акматайдын чубагы. Муну ошондон эр чубак көк ат минип, ачалбардан тон кийип, оң кол буйгам чурап, оң кетирди тебинип, жеңекемдин аты деп, урдум ага даты деп, баягы көргөн эр чубак буда туруп калыптыр. Анын артын карасаң, кара булут кыргага кабыламана сыргага, атка жеңил тайгачак, арубакта дулгусак, улакандын эр сыргак, жеңекемдин аты деп, урдум ага даты деп, кайып болгон эр сыргак кыйкыракты салыптыр, буда туруп калыптыр. Анын артын карасаң, 40 чоронун баарысы кыйкыракты салыптыр, ажыбай кошо эр Бакай байкушумдун аты деп, ошондо булар деле жүрөп алып. Эң анын артын карасаң, асман менен жериңдин бир өзүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, ай алдында булуттун салкынынан бүткөндөй, күпүлдөгөн дайранын агымынан бүткөндөй, арка жагын карасаң, 40 кашкырга кабышап, жан жактарын карасаң, кабылдандар алышып, майланган буудан жүздөнүп, көгүм туман көздөнүп, атаңдын көрүң эр Манас байкушумдун аты деп, урдум ага даты деп, ошондон көз эле жүрөп алып.